Баяндайын эмесең, устатыма балдарынын кылганын кылып сүрөт. Устатым, медериң дагы деле баягыдай, баягы эле жумушун кылып жүрөт. Эл аманың үйлөнүп Москвада эртели кеч тиктокко чыгып жүрөт. Акматбегиң айтышка чыккан сайын аптыгып кара нөшөр куюп жүрөт. Маратовың төрагаң алып баруучу мактоону да, сынды да угуп жүрөт. Темирбек Элмирбегиң жигит болуп текшиң элдин кызматына туруп жүрөт. Отун чийип, борон чийип эки балаң оттой ырын элине сунуп жүрөт. Ботою кара ботом деген болотуңуз туткундалып турмуштан ай сынып жүрөт. Байгеге түшкөн кезде бак сыналган балдарың балбан болду ташты жарган. Кодоңдогон Алтынбек Акматовың короо күтүп там салып бакты жанган. Токто болотуп Улукбек деген балаң топту жарып жетекчилик тактын алган. Арген менен Мырзайымдай шакирттериң адабиятта, театрда башкы каарман. Изат, Нурай, Аккыздай үч кызыңыз изгиң элгең акын болду жакты жанган. А мен болсо баягымын, өзгөрбөдүм, өзгөрбөдүм, толбодум, бөксөрбөдүм. Теңселүүдө дүйнөбүз өз огунда, тек гана өзүң жоксуң, аттиң арман ай, эй, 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 эй.